Урматтуу кесиптештер, бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздердин эмгегиңиздер ар дайым баалуу жана маанилүү. Ар бир окуучуга билим берип, келечекке жол көрсөтүп келесиздер. Ошондуктан Өзгөн райондук билим берүү бөлүмүнүн атынан куттуктайбыз. Мен Жусупова Анаркан Турабаевна, Ош областына караштуу Өзгөн райондук билим берүү бөлүмүнүн окуусулдук канасынын башчысы. Бүгүн 5-октябрь күнү Бишкек шаарында Мугалимдер күнү майрамдалды. Дал ушул майрамга биздин президентибиз Садыр Нургожоевич жана билим министри Токтургул Кендирбаева катышып, эл агартуу мугалимдерине жакшы каалоо тилектерин айтышты. Жылдын мыкты мугалими жана тарбиячысы республикалык кароо сынагынын жыйынтыгы аныкталды. Өзгөн районунан эки мугалим жылдын мыкты мугалими деп табылды жана ошондой эле жылдын мыкты усулчусу деп бир тарбиячыбыз аныкталды. Мындан сырткары эки тарбиячыбыз алдыңкы орундарды ээлешти. Тактап айтканда, Тагай Асранов атындагы инновациялык орто мектебинин диндердүү өнүгүү тарыхы предмети боюнча Көчкөнбаева Сайрагүл жылдын мыкты мугалими деп белгиленди. Абдылда Таңатаров мектеп гимназиясынын тарых предмети мугалими Заитов Айзирет жылдын мыкты мугалими деп табылды. Наристе балдар бакчасынын тарбиячысы Абдымаликова Акылзат мыкты усулчу деп белгиленди. Алдыңкы орундардын катарын толуктаган тарбиячыларыбызга Дубайга жолдомо берип, мыкты тарбиячы деген төш белгилер тапшырылды жана ошону менен бирге ардак грамота, ыраазычылык каттарга ээ болушту.